Урматтуу эл журт, баарыңарга рахмат. Мындай чыгып кайрылып коеюн дедим. Эми рахмат дегендей, баарыбызга рахмат да. Эмне айтам, баарыбызга рахмат. Ушундай оор революция, элдик революция болгон эмес тарыхта, биринчи жолу болду. Без мародерства. Кудай буюрса, эл деген, биздин эл бир сутка уктабай, тамак ичпей согуш кое алат экен да. 1,5 сутка кыйкыра алат экен, жарым сутка согуша алат экен да. Ушундай эл экенбиз. Эми азыр кызыктар кандай болду? В общем, эртең мененки таң аткы 5ке чейин согуштум да. Согуштук, кыскасы, өзүм согушуп жүрдүм. Анткени өзүң вперед дебесең, өзүң ошо согушпасаң болбойт экен. Башыма арматура менен бирөө атайылап эле артыман согуп кетти. Бутум эмеге жарылды, жанакы гранатасына. Эми ничего, эми кудайга шүгүр. Анан эртең менен кетип баратсам, рахмат элиме, генпрокуратурада бир 200, 300дөй киши мени күтүп туруптур. «Сыймык, кел, сени күтүп атабыз», — дейт. Мага чалышат. Барсам, даже бир 500дөй киши го. Барып тосуп алып, киргизишип, отургузушуп, анан кетишти. Бүгүн кечке уктай элекмин. 2 суткадан бери мен ушул бир сутка ойлонгом, бир сутка ушул жасалды да. 2 суткадан бери уктай элекмин. Азыр эми үйгө келдим. Кухня 9 ушул болчу. Кухня 9, кухня 9ти чыгар дей берет элеңер го, ушул болчу. Даяр эмес эле да эл. Баарыңарды ушул элдик, накта элдик. Мен көп китеп окугам да. Троцкий кантип революция кылганын, Гитлер кантип революция кылганын, ушул баарын окугам да, көп нерселеринчи. Ошолордун баарын үйдө окуп отуруп, анан революциянын башын жасадык, революциянын алдында турдук. Элиме рахмат, кыйын эле экенсиңер. Кудайым буюрса, эми укмуш эл болобуз, кудайым буюрса. Только ишенич, жардам бергиле бизге. Рахмат.